Alemi menin kaysıl jerdik ekendigi men ushul Kırgızstandagı en kooz yer var. En kooz yer var. Dünya yüzünde en kooz yer deb aytat elim. Kança köp jerde körmandan jer jok. Bul ошол Базар Коргон районундагы Баймундуз айылында туулуп өскөм. Бизде ушундай жайдын күндөрү азыр кандай болуп калды билбейм. Чаң машина өтүп кетсе бир 10 мүнөткө чейин мындай бир туман болуп тарабай турган бурулдаган чаңдарыбыз бар. Анан үстүндө каналыбыз бар, бул Казылбай бар, базарыктай эле болуп калды. Жайдын күнү сууга түшкөндө суу сүмөлөктөй ботала болуп калып, анан бетибиз кубак болуп ошентип жүрөт элек. Анын үстүндө адырыбыз бар, ал жерге ар үтүшүп кетти мурда. Жанагыдай бир бөдөнөлөр жумурткала ташбака деген болуп, жылан деген болуп бир сонун болот эле. Бирок заман акыр жер такыр болуп, азыр бардыгы такыр болуп калды. Адамдардын бардыгы азыр бай болуп кетип, бардыгы койдун туягын санап калды, ошентип отуруп, айылдын көрүп кетип калды. Бирок дале болсо мурдагыдай эле эң бир көрктүү айылды айтат элем. Биздин айылда жанка көп болот. Биздин айылда мынагы Ылдыйкайыл Текебаевдин айылы, алардын айылында теректер жакшы өспөйт, жана кут түшүп калат да. Биздин айыл тоо болгон үчүн мындай бир теректерибиз бийик өсүп, алмаларыбыз жакшыраак болот. Анан кийин дагы эмне деп айтсам болот экен, айтор ушундай бир бир жакшы айыл деги эле кыргыз айылдардын бардыгы, мен ойлойм бардыгы жакшы айыл деп. Анан жеке мен өзүмдү Базар Коргонду эсептей албайм, анткени мен ошол жалпы кыргызстандыкмын, мен кыргызстандыкмын деген түшүнүк ошол мен өтө сиңип калган себептен, өзүмдү Нарынга барсам, Таласка барсам, Жалалабадка барсам, же Баткенге барсам, же ошол эле Нарын катпашыга бара турган болсом, өзүм ошол жерде сезем, анткени эч качан бир регионго, улутка же болбосо башка бир нерсеге бөлө турган касиет, бул адамдык касиеттен ажыратып кое турган касиет болгондуктан мен өзүмдү кыргызстандыкмын деп гана түшүнүк менен жашап келем. Ушундай экендиги мен чындап эле сыймыктанам. Анан дагы мен айыл жөнүндө айтып атып, өзүмүн ата энем жөнүндө айтпай калыптырмын, айтып бергим келип атат. Менин атам эң акылдуу ата дүйнөдөгү. Мен азыркы чейин ал кишинин акылына муктажмын. Бул Жарилов Тажибай деген киши өмүр бою мектепте директор болгон, эч качан жакасы кир жака кийген эмес. Мен ошол айылдык адамдарда сейрек кетишкен бул нерсе, ошол ушундай атам бар экен деме чындыгында сыймыктанам. Ал эми атам математик мугалими, апам англис тилчи мугалим. Ошол биздин айылыбызда көп адамдар англис тилинде сүйлөйт, англис тилин окушкан. Анткени ошол апамдын таасири бар деп ойлойм. Бир окуяны айтып бергим келет. Мен бир жолу ошол азыр унутуп калдым, ошол мен анда жашмын, кичине мектеп бар элекмин. Анан атамдын кээ бир үйлөнүлүк достору үйлөнүп бир алып качып келип калып, анан атабыздын көк машинеси бар эле, москвичи 312, ошону алып качып калышты. Анан мен да кошулуп жүрөм машинеде, ошентип отуруп түнү менен жүрүп таңга жүрүп келсек, мен таң калган бир кызык жагдай, апам плов жасап аш демдеп, бирок ошо тамакты бузбай тамак жей берди, муздап калыптыр. Анткени үйдө ушундай бир урмат бар. Үйдө эркек касиеттүү болуш керек, ал төргө туруш керек. Үйдө эркекти урматтоо деген касиет биздин үйдө болгон себептен, ошону бузбагандыгы мен азыркыга чейин эстеп, бул эмне деген картина деп мындай таң кала берем да. Мына ушундай үйдө мен чоңойгом. Анан дагы бир маселе, экөө тең мугалим болгон себептен аларда уурулук деген болгон жок, башка деген, анткени мектепте уурдай турган нерсе деле жок бордон башка. Демек бизге адал тамак менен баккандыгы мен дайыма сыймыктан айтып келем. Ал эмес муфтиятка жан келиштеп атканда жана коррупцияга жол койсом, бирөөлөр айтыптыр, мен тиги мугалимдин баласы эл менен иштешкенди билбейм бул деген сөз. Иштешкени билбейт дегени, бул ошол паракорлукту билбейт деген. Анткени ошол башка магазиндин балдары, башканын балдары, аларга азыр көптүр эстер убагында ошол арам тамак аралашып калган болушу мүмкүн. Бирок мага аралашкан эмесине кепилдик берем да, ошол себептен мен ошол нерсеге чындыгында сыймыктанам. Кудайга миң мертебе шүгүр, азыркыга чейин ошол атам апамдын мындай бир дубасы менен жүрөбүз, ата энебиз бар болгон адамдын дөөлөтү тунук болот, бийик болот. Ал кишилер ошол мугалим, айылдык интеллигент, үйдө китеп дайыма баркталат. Мен ошол ушул жерден туруп дагы ата энеме өзүмдүн ыраазылыгымы билдиргим келет. Балким мен дагы ошо балалык кылып кээде ошол ата энеме капа кылып койгон болсом, жалпы журт алдында, жалпы Кыргызстан алдында мен дагы ата энемен дагы бир ийилип кечирим сурайм. Мени кечирип койгон, эгерде мен ошондой бир жаш убагымда 5-6 классымда балким кайсы бир нерсе менен көңүлүмдү оорутуп койгон болсом деп, мен ата энемди жакшы көрөм. Мен бардык ата эне балдарга, бардык уул кыздарга ата энеңге урмат дагыла, сыйлагыла. Алар деген биздин кашыбызга байланып берилген жери жок. Алардын батасын ала турган болсо кандай бейишке киребиз айтар элем. Анткени пайгамбар алейхиссалам айтат, ата энеси бар туруп бейишке кире албаган адам, же экөөнүн бири бар туруп бейишке кире албаган адам, бул адам бейишке таптакыр кире албайт, буга башка шанс жок деген маанини канкулов айтып кеткен. Ошондуктан келгиле ата эненин батасын алып, дубасын алып, алардан кечирим сурап, ошолордун бир көңүлүн тапканга аракет кыла турган болсо, кудай таала иншаалла биздин жашообузга, иншаалла эки дүйнөбүз бактылуулук берет.